Саламатсыңарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Биз азыр Говорит маалымат агенттиги Алатоо аянтында. Азыркы учурда ушу Алатоо аянтында күч органдар митингчилерди кубалап, шумалуу гранаталарды колдонуп аткан кез экен. Азыр көбүнчө митингчилер ушу Киевске, Орозбековага түртүлүптүр. Азыр ошол жакка баратабыз. Бирок ушул аянтта азырынча жол ачык. Дружинниктер келе атышат. Ушу жанакы биз ылдый жактан өткөндө дружинниктерди ички иштер министрлигинин кызматкерлери чогултуп айтып берип атышкан. Ушу инструкция берип ошолор азыр ушул жерге келип спецназга кошулган кошулуп атышат э. Аянтка келип атышат. Бардыгы бирдей менен күтүп атышкан окшойт. Алатоо кинотеатрында ушул жакта топтолуп атышат да азыр. Алатоо кинотеатрынын жанында топтолуп атышат. Петарда бар, эки жарылды. Кайсы жактан катуу үн чыгат? Көт жактан ыргытып атышат. Бул жерде 40-тан ашык адам, жаш балдар өзгөчө топтолуп турушат. Бул Шопукова көчөсү, ушу ред центрдин маңдайында Цумга кишине, Цумдан кишине ылдый, ушу Фрунзеге жакыныраак. Жөн эле биз бияктын карап эле наоборот начар көчөдө таш менен уруп жүргөндөрдөн коргоп турабыз. А бирок дружинник деп силердин немеңер болуш керек да? Мына баарыбыз да бар. Алысына карабай эле.